Акчадан дагы өткөн маанилүү нерселер бар, а бирок биз аларды унутуп коебуз. Карым катнаш тажрыйбасы. Эгерде бирөөгө мамилеңиз түз болуп, аны жакшы көрсөңүз, аны жубатуучу сөздөрдү арнаганды унутпаңыз. Акылмандык. Маселени чечүү акылмандыкка кирбейт. Акылмандык тынбай окуу менен бирге келет. Ден соолук. Ден соолукту сиз эч убакта акчага сатып ала албайсыз, бирок акча аркылуу ден соолукту куткаруу жолдорун таба аласыз. Руханий байлык. Татаал маселеден качкандан көрө, аны кандай чечүү жолун караган жакшы. Адамдын мээси тынч болгондо гана жаны жай алат.